Нуакат районун Исанов айыл аймагында жайгашкан турак үйдөн өрт чыкты. Бул туурасында өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Маалым болгондой, өрттүн кесепетинен аянты 104 чарчы метр турак үй толугу менен өрттөнгөн. Адамдар жабыркаган эмес, учурда өрттүн себептери такталууда. Нуакат шаарынын аймагынан өткөн Ош Исфана эл аралык маанидеги автоунаа жолунда кызыл сызыкка чыгып мыйзамсыз курулган курулуштардын айрымдары бузулду. Ошондой эле Нуакат райондук администрациясы тарабынан жүргүзүлгөн комиссия тарабынан эскертүү берилип жатат. Компаниянын алкагында бир нече ашкана, дүкөн жана имараттардын кызыл сызыкта жайгашкан бөлүктөрү бузулуп, тийиштүү иштер улантылат. Кемерово шаарындагы соода борбордун күзөтчүсү кармалды. Ал 7 жылга чейин эркинен ажыратылышы мүмкүн. Зимняя вишня соода борбордун күзөтчүсү өрт башталган учурда өрт сигналын берүүчү каражатын өчүрүп салгандыгы аныкталды. Тергөөчүлөр ошондой эле аталган мекеменин техникалык директорун дагы суракка алды. Андан сырткары өрт сигналын тейлөөчү кызматынын жетекчиси жана кызматкери учурда сурак берип жатат. Белгилей кетсек, 25 март күнү Кемерово шаарындагы Зимняя вишня соода борборунда өрт чыккан. 4 кабаттуу соода борбордун жогорку кабаты өрттөнүп эпицентри болгондугу айтылууда. Ошондой эле жогорку кабатында кинотеатр жана аттракциондору менен балдар ойноочу аянттар болгондугу маалыматта айтылды. Учурда өрттөн каза болгондордун саны 64 жетип, анын 8 балдар экендиги такталды. Ал эми 13 жаран учурда оор абалда ооруканада. Өлкөгө мыйзамсыз алынып келген 20 миллион сомдук тамеки кармалды. Бул туурасында мамлекеттик бажы кызматынын басмасөз кызматы билдирди. Маалыматтарга караганда, чек ара кызматкерлери Баткен районунун Кызыл жол айылында кыргыз жараны башкарып бара жаткан жүк ташуучу унааны текшерген. Натыйжада Тажикстандан аткезчилик менен алынып келе жаткан жалпы суммасы 20 миллион сомдон ашуун 425 миң кутудагы ар кайсыл товардык маркадагы фильтрлүү тамекилер табылган. Ошто чоң апасы тарабынан сатылып кете жаздаган ымыркай үй бүлөнү реабилитациялоо борборуна өткөрүлүп берилди. Ош шаардык социалдык коргоо башкармалыгы билдиргендей, наристенин энеси баласын багууга мүмкүнчүлүгү жок экендигин билдирди. Анын туугандары дагы наристени багуудан баш тарткан. Борбордо ымыркай 6 айга чейин болуп, андан кийин башка үй бүлөгө асырап алуу үчүн берилет. Же болбосо балдар үйүнө өткөрүлөт. Эске сала кетсек, кечээ 59 жаштагы аял төрөлгөндө 10 күн болгон небересин 20 миң сомго сатып жаткан мезгилде колго түшкөн. Учурда ал камакта. Бул факты боюнча адам сатуу беренеси менен кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүрүүдө. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Ош ТВ телеканалы жооп бербейт.